Шесть человек в эфире. 6 киши эфирде азыр, урматтуу фейсбуктар, фейсбук колдонуучулар. Азыр могу жерде тишин тазалатканы барган кичинекей 3 жашарлык кыздын өлүмү. Ошол боюнча азыр түз эфир жүргүзөбүз. Азыр папасы дагы кичинекей кыздын сүрөттү мага көргөзүп, похорондан жаңы келдик да, кызды көмүп. Анан ошо сүрөттү көрүп алып, өзүмдү жаман болуп атам. Поделиться кылып койгула, сураныч силерден. Поделиться. Азамат, привет. Бакыт, салам алейкум, кандайсың? Искендер, Расулжан, Бакыт, Лекмат, Нурлан. Барыңарга чоң. Айбек, Бакытка келип жаткан жаңы. Рахмат. Бирок жаңы жылда азыр момундай ситуация болуп атат. Тишин барып, кичине дарылатабыз, 3 жашарлык кыздын тишин дарылатабыз деп алып барган кыздын өлүмү. Бүгүнкү күнү кандай болуп аткан? Азыр бул кыздын өлүмүнө ким жооп берет? Октябрь райондук роудысында бул катталды кече. Азыр катуу көзөмөлдө болуп атат, бирок Минздравга тергөөчүлөр алып барыптыр суранычты. Главный анестезиологду бергиле, буларды бергиле, булардын действиясына юридикалык баа бериш керек дегенге эч ким да жооп келбейт. Аселя, да, вот трехлетнюю девочку маленькую отец повез на зубки почистить. А там ей дали общий наркоз. Девочка умерла. 3-летняя девочка умерла. Вот так вот. Поделиться койсоңуздар. Урматтуу Камчек Кыдыршаевич, урматтуу Садыр Нуркожоевич, урматтуу Курманкул Токторлиевич, урматтуу Алмкадыр Бейшеналиев, Улан Ниязбеков иним. Муну өтө катуу көзөмөлгө алып туруп, бул караш керек муну. Эртең күнү ар бирөөбүздө бала бар. Ар бирөөбүздө бала бар, небре бар. Ошол небре балдарды эртең күнү дагы ушундай колунан келбеген күпөс, колунан келбей өзүнүн эле Facebook, Instagram страничкаларын ачып алсам, өзүлөрүнүн ушунчалык кыйын врачтар деп фотолор чыгарып атып, ошолор кичинекей кызды өлтүрүштү. Ким жооп берет буга? Мына азыр апасына, чоң апасына эрейин. Чоң апасы. Айтып бериңиз болгон немени. Ой, неберемди 3 жаштагы неберемди алып кетишкен, тизин тазалатабыз деп шаштырып, анализдерин болгула деп алып кеткен. 11:40-та киргизет ошо менен 6:30-да өлтүрүп туруп алып чыгып берип коюштур колуна. Өзлөрү качып, жок, келиним баланы кармаган боюнча отуруптур барсам. Ызычы түшүп 6:30-да чыктыбы десем, чыга элек деп улам саат сайын звонок этип отурсам, 6:30-да чыкты деди. 6:30-да экөөбүз учуу болуп аткандан кокуй деп бир баламды айдатып алып барсам, келин баланы кучактаган боюнча отурат. Балам эшикте мустун үстүндө отурат. Ошентип неберемен айрылып калдым. Булардын өзү биз деген только эме кылабыз деген укол сайбайбыз. Жана севаран менен кылабыз деген. Антпей эле кол буттарынын баарына укол сайылган. Булар эмне гана кылып койготобуз деп көрсө балабыз эбакта эле чарчап калса, алар эч кандай реанимация чакырбайт. Ал жерде айткан операционный блок жок. Жөн эле кабинетте жасашкан экен. Балдарымды да уктагыча кирип туралы десе киргизбей коюшкан. Ой, булар жестоко өлтүргөн баламды. Ушуларга чара көрүңүздөр.
Ой, айланайын ene талар. Сен биз көргөн күндү көрбөгүлө. Ар бириңерде балалар. Жакшы карагыла. Айланайын. Ой, кантип ушу кан жутуп отурабыз. Азыр келинимдин оозу кыйшайып, бир ыптасы кыймылдабай, 6 айлык баласын карабай жатат. Балам андан бетер шок. Эй, жараткан Алла. Айланайын жардам бергиле. Буларды аябай текшерип. Айланайын. Ой, Кудайым-ай, сүйлөп да айтып жеткире албайм. Ой, мындай неберелерди Кудай андай эмени көрсөтпөсүн. Суранарым ушуларга катуу көзөмөл кылып ишти кыйынбага алып бергиле. Мен ошолорго гана ишенем. Азыр күндө көрүнгөн жактан чалышып, балама давление кылып атышат. Сураныч. Ой, үйүбүздүн адрестеринен бери сурап атат. Мен айлам жок ушу силерге кайрылганга туура келди. Мындай ишти жөн койбош керек. Экөөнүн көргөн күнү не болот? Мен аларды көрүп, мен кантип жашайм? 1 жыл мурун эле чоң атасынан айрылып өзүмө келе албай жүрсөм, эми неберемен айрылып ушундай акыбалда турам. Ой. Денесинде бүт уколдор, могу катетерлардын баарын тыгып салган ошондойбу? Катетер укол сайбай иштеген катетерлер бар экен. Бутуна сайттыр, адреналин бергенбиз дейт. Ой, ал Севаран дейби, анысын бербептир. Булар ушундай алдамчы болот экен. 106 миңге баалап кылгандар ушул. Өлтүрүп туруп балабызды колубузга берип койду. Ой, булар только акча керек болуп калганбы? Билбейм. Денесинин баарында сайгыланган. Эмелерин изоляция кылганда димедрол, эмне гана дарылардын эмелери чыккан жок. Булар жалаң ошолор менен гана жан башына гана өтөрмалда обезболивающий сайса ушинтип калды дейт. Кантип обезболивающий сайса ушинтип калат? Балаңарды ачып алып келгиле деп, 11:40-та киргизем депти. Ошо ойдон кызым ачка. Ошо 6:30-га чейин кантип кылат? 3 жашар баланы. Өзүңөр ойлоп көрсөңөр, чоң киши чыдай албайт мындайга. Булар наркоздон эле ойгото албай койгон наркоз берген. Бунун баары калп, булар калп жөн эле Севаран кылабыз, муну кылабыз деп болбогон нерселерди айтып атышат. Мен ушул Гүлкен Айланайын реанимация бөлүмүнүн жетекчиси Бактыёр Ходжакунов дейт. Айнура Туратбековна дейт дарыгери. Айганыш Кадыркулова дейт стоматологу. Адела дейт медсестра Бегайым дейт. Ушулардын камалышын суранам. Булар азыр үйүндө жылуу жумшак отурат. А биз үйдө кан жутуп, үйдө тынчтык жок. Балдарымдын баарыбызы чууп. Суранам сенден. Айланайын Канат. Бул ишти акырына чейин чыгарып бер. Чыгарып берем. Чыгарып бер, мен суранам. Болбосо мен өзүмдү өрттөп өлөм. Мага бул жашоонун да кереги жок. Пожалуйста, чыгарып бергиле. Кызым дагы тыныч жатсын. Айла жок, сойдурганга туура келди. Билбейм, мен башка эчтеке айта албайм. Суранам. Булар болсо свободада жүрөт. Мына 3 күн болду. 3 күндөн бери эч кандай эме жок. Мына биякта папасы да келди, кече өзү алып барып болгон окуя жайларын айтып берчи. Эмне болуп атканын. Истеген. Ошо кызымды частный стоматологический центрге алып барган, Дентамакс деген. Дентамакс. Ошол жерге алып барып консультация кылып кызымды. Анан анализдерин тапшырып келди бизге. Жазып берген. Пацидация Севаранын аркылуу инъекция жок эле, эчтеке мындай газын дем алдырып туруп эле тап жасап коебуз деген. Тиштери ошо майында кут түшкөн, начар эле. Ошолордун баарын жасап, вообще сумма 106 миң сомго жасап беребиз деген. Хорошо деп биз макул болуп, анализдерин тапшырып, анализдердин баары жакшы чыгып, понедельник күнү бизге врач жазбайт эме депчи. Понедельник күнү медцентр КГМАга келгиле. 3 КГМА медцентр бар, Кымстанова 1 деди. Саат 11:45-ке келсеңер, панорамный снимок челюсти кылабыз. Панорамный снимок челюсти кылып, анан ишин жаза баштайбыз деди. Биз бардык, панорамный снимогдон түшүп 12-де
Кызымды ошо анестезиолог келип биз немеге палатага кирдик. Кирсек анестезиолог келип көрдү да кызымды. Анестезиологдун фамилиясы кандай? Анестезиологдун фамилиясын билбейт эми ошо. Врач стоматологдун аты Айганыш болчу. Андан кийин кызымды ошо кишин жазаганы алып келип кетишти. Биз айттык эми мен деле көтөрүп кирейин кызымды ыйлайт да десем. Бул жакка операционный блок, бияка киргенге болбойт, стерильный зона деп кызымды көтөрүп өздөрү алып келип кетишти. Канча болот, канча убакыт алат десек, 4,5 саат деди. 4,5 саат. Ошо келинчегим экөөбүз отурдук бүтүп. Бүтүп отуруп эле. Саат уже 5 болуп калды. Анан тынчсызданып эле эмне болду, уже бүтүш керек эле да десек. Кызымды ошо голосовой жөнөттү жанагы доктуру. Все нормально, все хорошо, вот нижний челюсти. Азыр астын жазып атабыз, үстүн жазап бүттүк буюрса. Зубы очень сложные деп. Хорошо деп биз ишене отурдук. Отуруп эле 40 мүнөттө бүтөм деди, ошо голосовой жөнөттү. Анан 40 мүнөттө бүтөт го деп дагы отурдук бүтүп. Аңчакты уже саат 6 болуп калды, 6дан дагы өтүп калды бир аз, точно эсимде жок. Анан баягы жүрөгүм сезип эле коридорго чыгып, реанимационный блоктун жанында күтүп турайынчы деп турсам эле толпа врачтар чуркап кирип кетти. Чуркап киришип эле 10 мүнөттө ичинде жүрдү. 10 мүнөттө жүрүп эле анан чыкканда сурадым, менин кызым эмне болду десем, как раз ошол врачтар менен чогуу. Жанагы стоматологдор чуркап чыкты. Кызым каякта эмне болду бүттү десе, да, жүрсөңүз сүйлөшөлү деди. Анан бир кабинетке алып киришти. Кабинетке алып кирип эле ушуну жазап бүтүп калганбыз, анан жүрөгү токтоп калды деп айтты ошол жерде. Кантип токтоп калды? Кандайча токтоп калат десем? Sabır. Биз ошо дарылап атканда эле эми түшүп калган менен келинчегиме чуркап эле айттым. Ушундай болуптур десем эле келинчегим экөөбүз чуркап. Бай реанимационный блоктун эшиктери магнитка менен жабылып атты. Чуркап кирсек эле эшиктер жабык, анан кол менен уруп эметсе врачтар ачып берди. Кирсем кызым көп болуп калган. Уже ал бир жарым саат жаткан немеси бар да, ал жерде мурда эле каза болуп калган окшойт. Ошол врачтар салат кылып жана айтып кызымды жатырып коюштур. Келинчегим кызымды колуна алып эле ошо сүрөттөр бар. Колуна катетер бар экен, бул жагына сайышкан экен внутривенно. Катетер силерге обещать эткен да, что катетер эч кандай укол сайбайт деп, Эч кандай укол сайбайт, жөн эле жыттатып эле укатабыз, ошол эле жазайбыз деген да. Анан мен кирип барсам эле колунда катетер, ооздордун баары көгөргөн кызымдыкы. Эмне кыларымды билбей анан ошол жерден милиция кызматкерлерине чалдым. Бутунда дагы ийне бар экен, анан аягында уже билинди, жан башына укол сайылган экен, бутунда и колунда катетер бар экен. Жүзеки кызматына чалдым дагы, мен айттым ушундай Кумустановада медцентр КГМА ушундай кызым каза болуп калды, стоматолог алып келди элек десем, следственный оперативный группаны жөнөтөбүз деп жөнөттү. Ошо следственный оперативный группасы келди, баары келип жанагы жерде издешти. Бизге айткандай стерильный зона бул жакка киргенге болбойт дегенде эле негизи ошол кабинеттин ичи жөн эле стоматологический эле кабинет экен да, ичинде стоматологический кресло бар экен. Да, бир 2-3 аппарат турат, бирок реанимационный блогун көргөн жокмун мен. Ал жерде жок экен. Азыр могу жерден суроолорду берип атат да, 3 жаштагы кыздын тишин эмнеге тазалатмаган элеңер, өзү эле түшүп калмак деп. Аны силерге ким айтты тазалагыла тигинтиледе? Ал жерде деген мындай болду да, башында кызым ошо анализ тапшырардын алдында 1-2 күн ыйлады, тиштердин үстүлөрү баары купчеп баягындай. Анын ичине гной болуп калгандан биз көп больницаларга алып барсак, буну өтүшүп кетпесин, өтүп кетсе несине ириңтеп кетет, керек жазаш керек. Анан бунун эми кичинекей бала болгондуктан биз мындай кармап туруп тишин тазалап жазай албайбыз деп көп жерде айтты. Кайсы клиника деп сурап атат элдин баары, кайсы клиникада жасады ошону?
Дента Макс деген клиникадан. Дента Макс. Частный клиника болчу. Ошол жактагы Айтып батыр 4А дрот 1де жайгашкан да. Дента Макс бекен ошо, именно Дента Макс ошол фирма ошо операция жасаган. Ооба. Анан алар деген мен сурадым да. Аттарын айттарын айтып бере аласың, ким экенин? Кадыркулова Айганыч деген болчу врач. Стоматолог эмне? Кадыркулова Айганыч деп. Дагы главврачтын ким? Фамилиясы. Главврачтын билбейт экенмин. Аны деген биз ошол мен немеге кайрылганда, стоматологический центрге кайрылганда, алар деген ошо медцентр КГМадан жазайбыз деди да, тиштеринчи. А эмнеге ал жактан жазайсың десем, ал жакта деген операционный блок бар. Бала под наблюдением врачей болот. Ошон үчүн биз ошол жактан жазашыбыз керек деп. Ошол жака белгиле деди да понедельник күнү. Анан жана айтып өткөндөй эле ошо кызым үстүн тиштери ириңдеп, аябай ыйлап өзү дагы эметкенден ошо көп жерлерге алып бардык. Алып барсак баары эле жазаш керек буну. Ошо азыр жаңы метод менен паксидация сиваран жөн эле жыттатат. Туктатып эле, анын эч кандай зыянчылыгы жок деген. Бирок анан бая кызым каза болгондон кийин билиндит, ошто булар сиваран эмес эле, бая внутривенно, видимо, наркоз бергенди же эмне. Ошо жазашкан экен да тишин. Сабыр кылайм. Сабыр кыл. Сабыр. Кайрылуу жасайт белең. Жазасын алып, баарын мыйзам чегинде карап, дүниенин жазасын алса эле деген үмүтүм бар. Сабыр. Куран окугула дуа кыл. Дагыбы? Ооба, кайрылыңдар. Элана Айташиев. Садыр Нуркожоевич. Министр здравоохранения. Буларды эртерээк текшербесеңер, мындай канча элдердин убалына калып атат. Булар жөн эле көрүнгөн жерде ачып алып эле ушундай смывание деньги болуп атса керек да. Ушуну өзүңүз көзөмөлүңүзгө алып, делону өзүңөргө алсаңар ишенет элем. Мен РУДга да ишенимчим жок. Алардын үстүнөн да давление болуп атат. Көрүнгөн крышаларын салып атат. Өзүңүздүн эле сотрудниктериңиз чыгып атат баарына. Ушуну өз көзөмөлүңүзгө алып, мени кабыл алууңузду сурайм. Мен лично сиз менен жолугушууну сурайм. Пожалуйста, мен менен жолугушуп, менин үнүмдү бир угушуп, мен да эл аталарга ушундай жеткирейин. Бул кайрылууларды уктуңар. Жаның жейт экен, ыйлагың келет экен. Атасын ыйлаганын көрүп алып, анын баары аз келгенсип бул жигитке жумушунан коллегалары чыгып сүйлөшпөйлү, алдыңа түшпөйлү деген сөздөр болот. Кеп алдыга түшкөндө эмес, кеп кичинекей 3 жашарлык бала. Ошол баланын өлүмү. Кеп астыга түш эмес, кеп ошо баланын түрү болсо кандай болот эле. Ошон үчүн мен ойлойм, ошо эфирди көргөндөр бөлүшүп койсоңуздар. Ошо Садыр Нуркожоевичке, Камчык Кыдыршайычке, Курманкул Токторлиевичке уланга жетип күнөөлүү адамдар өз жазасын тартышы керек. Жашаңыздар, аман болуңуздар.